Убактысы 20 мүнөт. Биринчи айлампа. Финалга алты акын тандап алабыз, алтоо ушул айлампада кулайт. Акының болуп биринчи да агасы менен тартышса, баардык эл мага дем берсе, мынаң эки акын бирдей балкышса, биринчи болом мен дайымдаң, акым бар бүгүн балкышка. Жак тилин от анда жаштарың тилин жанчышса, токтосун атам тоюнда менин акым жок артка кайтышка. Биринчи болгон токомдой мен да биринчи чыктым, эй, айтышта. 22де курагым, калкым, жыйынга келген убагым. Токтосун атам тоюнда мен толкун дабырды сунамын. Татыктуу айтыш көрсөтүп, анан таркатсам элдин кумарын. Атабыздын тоюна мына жыйылды жети дубаным. Токтобой улууң өнөрдө менин токтосун болгон ураным. Бейиште болсо деп атам мен күн түнү дуа кыламын. Агайым, берсең ак бата, мен алдыны көздөй жыламын. Тандоодон өттүм мен кечээ, байкең, ишке ашып максат кыялым. Финалга өтсөм деп турам, аттин кыялды кантип тыямын? Башымда турган байкеме мен кадырлап көңүл бурамын. Бир кезегин ушинтип мен агама кезек сунамын. Бирок кайда жүрсөң да, байеке, негизи башыңдан түшпөйт тумагың. Өкмөсү кыргыз элимдин, мен төбөңө кантип чыгамын? Чын дилден ой колдо балаңдың, ай, менин чымыңга эле жоктур зыян. Айтышта күйүп жандыңыз, абанды мыктап салдыңыз. Комуз эмес, колуңа бир кездең автомат мылтык алдыңыз. Намысын сактап кыргыздын тиги Баткен жака да бардыңыз. Мен суроо салам өзүңө да, кыйын бекен ал жумуш? Сиз далай чыгып айтышка мына кумарын элдин кандыңыз. Керектей болгон боюң бар, байке, темини ырдап алдыңыз. Тажиктин ой аткан огунан, ай, байке, кантип бир аман калдың? Амансыңарбың, агайын, мында сурайын элдин абалын. Өзүң көрүп тургандай аман менин абалым. Анда суроосун жооп берейин бүгүн Нурсултан деген баланын. Азыр күлкүң, анда шоро, эстесем ошол кейпимди. Өлүп кала жаздадым, эмнең ойноп жүрдү дейсиңби? Ажалың кууп жетпесе, бирок өлбөйт делең экенсиң. Артыңдан ажал жетпесең, аны көрбөйт делең экенсиң. Эл баатыры кечеги эл аман элин тоскондо, баатыр кыргыз калкыбыз, пайда барбы корккондо? Байрагы күйдү бапештин, эй, ошол байрактар барып соккондо. Баракелде, сүрөп дем берип отуруңуздар акындарга. Агайын журт, барсыздарбы? Бүгүн Тобулдун Токтосун атабыздын 95 жылдык мааракеси. Сүрөп дем берип отуруңуздар. Эми Токтосундай атамды бүгүн жоктосок, кантип жарашпайт? Токтосундай атабызды бул күндө эскерип ырдап жатабыз. Асыл эле бул киши, эстекен менен бир жүргөн акын эле бул киши, биздей болгон жаштарга жакын эле бул киши. Карачы, кыргыз калкына залкарлар өтсөң өмүрдөн, замы пайдасы тиет калкына. Далай далай ырларды таштап кеттиң артына, карасак ата наркына. Эми Токтосундай атамды бүгүн жоктоп ырдап жатабыз. Айланайын, токобуз, артыңыздан балдарың чыгып жаткан убагы, балдарга тийди батаңыз. Залкарлар өтсөң өмүрдөн, карачы, заманга тиет кереги. Омоктуу кыргыз калкына атамдын обондору белеги. Океан экен таланты бул ооз комуздун чебери. Эл батасын суранган, мунун эстекем көрсө кубанган. Акындык деген жол баштап, азыр балдарынан уланган. Токомдой болгон эл тапкан жерибиз экен Тегене. Токомдой болгон уул тапкан кыргыз ыраазың ошол энеге. Иним, ата мекен биз үчүн чек арадан башталат. Милдетибиз, парзыбыз анын ыйык сактамак. Бирок чертилип турсун бул комуз, өлкөмдөн атылбасын чың автомат. Эр жигит элдин четинде, атышкан жоонун бетинде. Кыргыздын мыктың уулдарың ал милдеттин аткарат. Бир кезде тууганбай атаң айткандай, ким армияга барбаса, колуна мылтык албасаң, ал илинип турган колбаса. Байкап турсам өзүңдү, барган жигит сен белең? Айланайын, Нурсултан, балбан жигит сен белең? Сендей болгон инимди жандап келген мен белем. Элдик уул болгун деп элмирден калган белегим. Сендей уулдар турганда көтөрүлөт желегим. Кыргызда жакшы бир сөз бар: теректей бойду бергенче, теменедей акыл берсин деп кагылайын терегим. Ырларың менен арубак элиңе тийсин керегим. Ушулар менен бир жүрүп, сени кошуун кылып алсамбы? Иничегим, инимсиң, сени токум кылып алсамбы? Теректей болгон иничек, мен сенин отуң кылып алсамбы? Алкыма төгүп термени, байке, кубанттың ушул жергени. Акынга кубат бербей бидаң алакан чапкан элдеми. Теректей бойдуң айттың го, токтобой айтып термени. Теректей бербе сен мени, мынаң уулум деп көрөт эл мени. Отун кылап салам деп байкең айтып жатасың эмнени? Отун кылсаң сен мени, кийин көлөкөлөйсүң, эй, эмнени? Калкымдын намысын мендей кыйын уулдар тарашат. Кычыткы кептен айтышып, кызматкан акын жарашат. Ал ырас, өзүң айткандай, Баткен жакта жүрүпсүң да. Тарыхыңды карасак, Баткенде болбой тынччылык, мына тарыхта калды Ала-Так. Комуз эмес, мылтыкты колунан алып бул байкем да. Аттанып кетип баратат. Баткендин чек арасын сактаган байкеме баш байге берсек, эй, жарашат. Бирок абайда, байкең, абайда, мынаң алды-артыңды сак карап. Колуңда комуз болсо экен, деги эле болбосун дедим автомат. Баткен жакты мен айтсам, байкемде мыктың ат калат. Ал жакты коргоп жүрдүм деп, кайран таластык байкем даңктанат. Абайлап, ырдап көрсөңчү, байкең, алды-артыңызды сак карап. Баары бир, байкем, таластык, Таластан кимдер жасканат? Тарыхка атың жаза бер, анан мыкты деген ат калат. Бирок эсиңде болсун, байеке, сен эмес, мына мышыкта түпкү атабыз негизи мынаң арыстан деп, эй, мактанат. Ырас, мактансам, миним мактанам, шаттансам, миним шаттанам. Сендей инелерим турганда, барктансам, миним барктанам. Ырас, талакстыкмын өпкөсүз, анткени өпкөнү барып Чолпонбай дузотко берип таштаган. Бара жаткан убагым бабалар салган нук менен байкелердин сөздөрүн ардактуу иним уккенен. Чок көйгөн жерден ойнойбуз, ал кече Чолпонбай берген дух менен. Ар бир кыргыз сактасын бул Ала Тоо деген ордону. Кыргызды бир Кудай өзү жалгады, бир Манас анда колдоду. Баатырың Манас илгертен биз сыймыктан чоң ордобу. Алдыга, иним, сала бер бул акындык деген жоргону. Мейли, жигиттер чыгып шаттансын, жигиттер чыгып даңкталсын, коргогондор мекенге баатыр деген ат калсын. Ар бир кыргыз жигити буйрусаң арыстанмын деп мактансын. Акындар, темадан сырт кетпейли. Токтосун Тыныбековдун 95 жылдыгы айтылуу мөлмөлүн баштаган бир канча ондун автору. Бир гана обом мөлмөлүм токоңдун билдирбей турат өлгөнүн. Канча ырчы көрсөм да, токомдой ырчы көрбөдүм. Карачы, далай далай казына кыргызга арнап бергенин. Ардактуу биздин атабыз бүгүн 95 жашка келгенин. Биз болобуз атамдын ушул жерде балдары. Токобуздун бул күндөн ополтоодой салмагы, элинин болуп ардагы. Шекең ыраазы болсун сизге, бир атабыздын арбагы. Акын уулдар турганда, атамдын бийиктей берет байрагы. Эмиң айланайын, Нурсултан инимсиң, менин инимсиң, жинимең антип тийбей жүр, агалар менен бирдей жүр. Тумак дейсиң, тебетейди. Сен ал жагын илгей жүр, сен ал жагын иргей жүр. Жакшылар менен жандашкын, жамандарды сүйбөй жүр. Агаң келсең, алдыңа шылдыңдаба, сүйбөй жүр. Азыр кабар угуп жатабыз. Тойго барсаң, иничек, айтарым, жылкы минбей жүр. Акының чакса сахнага, калкыбыз демин билгизет. Хан түгүл, мына эрдин да калкым башын бир ийип киргизет. Жылкының айтып болбой экен да, жылтыңдап нени билгизет? Мен жылкы минбейм, тек өзүм жылкыны ак калпак кыргыз мингизет. Каадалуу уулум өзүм деп, мына башыма калпак кийгизет. Октосундай атабыз өлтүрү болуп тамчынын, ал мөлмөлүн ырдап барпынын. Ала тоодо көп жүрүп, таң алкышын алган калкынын. Улугуп бүгүн мен келдим, калкым, булуттан түшкөн тамчымын. Азгыра албаган атамды, мынаң акча пул, дүйнөң алтынын. Азык эмес атабыз, жан азык издеп ар дайым, мына жалпы бир элге таңшыдың. Эленип нечең калбырдандаң энчисин алган тагдырдан. Жетектеп тобуң кыздардын, ал жок нерсеңди бар кылган. Оскомуз чертип ал кыздардан, олтурган жерин шаң кылган. Алкыңып төксөң, атабыз, мына айырмасы жокко жамгырдан. Кыяктан коз добушуң, анан кыйланың эстен тандырган. Жараткан, ой, Теңир атамдын, ай, мал дүйнөсүн аз кылып, бирок жан дүйнөсүн бай кылган. Туулган экен атам Тегенеде, туура сөзгөң ар качан чебер эле. 55 жашында тапшырды го эл журтум өгдөп, сыздап жеренеге. Корголгалык атамдан батаң алган, күндөн бийик, деңизден терең эле. Жан дүйнөңдү жылыткан ар бир сабы, жакшы адам от жаккандай кемегеге. Атабыз, арабызда болсоң эгер, арбын ырды калкына берер эле. Ырчы төкмө, комузчу Залкар берген, ыраазымын эки дүйнө мен эгеме, ай эй эй эй. Күндүн өзүм батырып кыял менен, таңды тоскон элбиз го максат менен. Кыргызымдын намысын коргосом деп, билесиң, жыл сайын казактарга каттап келем. Чек арада тынччылык болсоң экен, тарыхта калсак экен жакшы ат менен. Согуш эмес, комуздун үнү чыксын, жаңырса экен ар дайым аспап менен. Бирден ак, ал бирде кара болчу бул дүйнөнүң адамзат шахмат деген. Чек арада жүргөнүңдү түшүнбөгөн, чынын. Чынын айтсам, мен, байке, акмак белем. Жер жүзүндө өнөрпоздор баш кошсо экен, сахнага тизилсе экен сап сап менен, азаматтар намыс коргор күн келсе экен, автомат курал эмес, аспап менен, ай. Азыр кыска кайрык убакыт. Тынчтык десең, өлкөдө ырас чек арабыз чечишсин, алса дагы чечишсин, иним, берсе дагы чечишсин. Баткендеги окуя кайталанаң электе, ханыбыз мөрүн басып жетишсин. Сайрасын деймин кыргызда салттуу кыргыз аспабы, ырас коргоп турсун мекенди сендей болгон жаштары. Ырас тойго барсаң, иничек торколуу тонду кийгизет, алдыңа тулпар мингизет, бирок арнап берген тулпарга, билбейм, абака неге киргизет, ал жагын билбей турамын. Жеткирбесин кудайым бул акындардын убалын, тарката берсин акындар дайым ак калпак элдин кумарын. Эми токтосун атам жөнүндө, көп нерсе турат көңүлдө, көп нерсең атам кылыптыр кур жашабай өмүрдө. Мөлмөлүмдөй ырлары мөмөсүң ушул атамдын, мөлмөлүм ыры жаңырсын, тогуз кылым дагы да токомду кыргыз сагынсын. Азыр саясат эмес, кыргызга санаттын үнү жаңырсын. Ыйбали. Эй, мал жандуу кыргыз эл элек, мейли малга салык салынсын, андан өтүп ар жагы нанга салык салынсын. Эмнеге жашап жүрсүң деп, мейли жанга салык салынсын. Жок, ар бир кыргыз бул күндө Салымбеков эмес да, салыктан кыргыз арылсын. Баракелде. Эмиң айланайын инибиз, инибиз болбой кимибиз, жанымда жүргөн үкөмсүң, томпоюмсуң, чүкөмсүң. Агаң келсең алдыңа арубакта түтөрсүң, ак бата берсе калайык ардактуу иним күчөрсүң. Батасын бүгүн калкыңдын алайын деп сен келдиң, током барган жактарга барайын деп сен келдиң, ак жылдыз болуп асманда жанайын деп сен келдиң, ак батасын кыргыздын табайын деп сен келдиң. Мааниси бар карасам айтып турган термеңдин, болбосо токтосун атамдын кадырына жетеле. Заманга тийди кереги, залкардын мында кечеге, артынан дайым атанын акын болуп өсөлү. Атам барган жерлерге биз дагы барып көчөлү, уруксатты берсеңер биз андан артты көздөй кетели. Баракелде. Убакыт, акындар, кыска кайрык. Атамдын комуз менен катар турган карандашы, кыл кыягы кыйланы баяндачу, аш тойдо бирге жүргөн теңтиш болуп ашык эмес текемдей замандашы. Канчалаган элдерден батаң алып мыктылар болгон экен командасы. Бир келчиң ушул жашоол бул өмүргө аныктыр экинчи ирет жаралбасы. Ажалдан алып кала албадык атабызды, Алланын тобу деген адам башы. Бирок биз талай кептиң угабыз го, аман болсо келди кемдей замандашың, ай. Баракелде, ыраазычылык билдиребиз. Биринчи жуп Нурсултан Малдыбаев жана Кадырбек Бейшенов болду. Биринчи жупка карата калыстар тобунун упайлары. Алгачкылардан болуп Бапештин күйдү байрагы байрактар барып соккондо деген алп сапты айткан Кадырбек Бейшеновго карата калыстар тобунун упайы. Бапештин күйдү байрагы байрактар барып соккондо деген сапты айткан Кадырбек Бейшеновго карата калыстар тобунун упайы 9, 10, 10, 10, 9, 9, 10, 9, 9. Ыраазычылык билдиребиз. Ал эми Нурсултан Малдыбаевка карата калыстар тобунун упайы. Кадырбек Бейшеновдун атаандашы болгон Нурсултан Малдыбаевка карата. Нурсултан Малдыбаевка 9, 10, 10, 10, 9, 9, 9, 9, 10. Ыраазычылык билдиребиз.